بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن برينشدن جرتقن الله قا ولو أيلر من بزدي بربيركلوك جاخشلقا أزوجا جاكم دوا تشكرقن الله قا تشكسز مقتولر بولسن. پیغمبروز محمد صلی الله علیه و سلم الله تن رحمت جنا سلام و بولسن. بتكل آدمزات معلمی قطرندا. اندن کین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Бишкек шаарынын казысынын жардамчысы Мухаммад Ажы Анаркулов. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу момун мусулмандар, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сиздерди келе жаткан орозоңуздар менен буюрса иншаалла мына бир жумалык убактыбыз ушундай ыйык бир күндөргө жеткиргендигине жана жеткенибизге ушундай ыйык күндөрдө бир жакшы ибадатка барышлыгыбызга ушундай бир жакшылык менен Аллах субханаху тааала бизди камтыгандыгы менен куттуктап андан кийин өз сөзүбүздү уланта баштасак эң алгач эле телекөрүүчүлөрдөн келген суроолорго жооп менен баштасак себеби негизги орозого даярдык негизи ушундан башталат. Биз билбегенибизди билип алып туруп орозого кандай киребиз, орозону кандай кайрмайбыз, орозону ушул бир айлык Аллахтан келген берекени толугу менен кандай күтүп алууга даярдык болуп эсептелет. Анда алгач ушул суроолор менен баштайлы. Орозонун башталышын кантип аныктайбыз? Орозонун башталышынын негизи орозонун киришлиги же орозонун фарз болушулугу боюнча бул хижри жылдын 2-жылында эле Аллах Хак субхана ва тааля орозону кармашлыкка буйрук берет. Ал жерде жалпылап айтылат: я аюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лаалакум таттакун. О иман келтиргендер, силерден мурдагыларга орозо фарз болгондой эле силерге дагы орозо фарз болду. Эми орозону кармагыла, балким силер аллага жакыныраак пенделердин катарында болорсуңар деген. Эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам сөзүндө чындыгында орозонун аныктоо же орозону качан башташлык бул 12 ай. 12 айдын ичинде билебиз Рамазан айы. Ошо Рамазан айынын киришлигини пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: суму ли руятихи вафтиру ли руятихи. Орозону кармагыла, ошол орозо айынын айыны көрүү менен жана оозуңарды ачкыла, кайра ушул оозду ачуу айынын бул Рамазандан кийинки айдын айды көрүү менен дейт. Ушундан ушул хадистерге таянганда биз орозону кармашлык же башташлык албетте айды көрүү менен башталат. Эми бүгүнкү күндө техниканын өнүгүүсү, бүгүнкү күндө чындыгында бул астрономиялык илимдердин өнүгүүсү ушул жактарда биз мындай тан алганда алдын алай дагы ушул белгилеп кээбир жакынкы мамлекеттер биздин ортодогу карым катнашта өтө жакын фатваларыбызда алар менен акылдашып, алар менен кеңешип, алардын кеңешин дагы биз мындай айтканда өзүбүзгө тан алган мамлекеттер менен дагы биз эсептешебиз. Бирок кандай болгон тагдырда дагы биз айга таянып туруп айдын көрүнүшлүгү менен орозо аныкталат. Эгерде башка ислам өлкөсүндө ай көрүнсө, анда бардык мамлекеттердин мусулмандары орозону башташы керекпи? Өзүн мындай айдын көрүлүшлүгүндө биздин шариятыбыздын өлчөмүндө айтат да, эгерде бир аял киши болсо дагы, эгерде бир кул киши болсо дагы, бирок ал кишинин мындай айтканда баягы элдин арасында күбөлүккө жарай турган адилеттүү инсан болсо, ал айды көргөндүгүн ачык жар сала турган болсо, анда ал кишинин күбөлүгү кабыл алынып туруп, кабыл алынышлыгы зарыл деп айтылат. Мына ушуга негизделгенде ал эми күн ачык болсо, күн эгерде бүркөө боло турган болсо, анда көпчүлүк адамдын күбөлүгү зарыл дейт. Мына ушул хадистерге же болбосо ушул айтылган шариятыбыздын мыйзамдарына мындай көңүл бурганда биз башка мамлекеттердин да ушул айды көргөндүгүнү эгерде бизге ачык бүгүн көрүлдү деп туруп күбөлүк өтсөлөр, ушулар дагы эле кабыл болот, ушуларга дагы биз таянабыз. Биз буга чейин деле ошондой көргөн мамлекеттердин, өтө жетишкен мамлекеттердин
ошол күндүк арапа күнү деп коебуз, баягы шектүү күндөгү көйлөктөрүнү дагы көбүнчө кабыл алып келип атабыз. Биз алдын ала жарыялаганда дагы алардын айткандары ошол күнгө дал келип туруп, буга чейин ушул мындай айтканда тең кетип аткандыгыбыз ал ачык айкын. 12 жаштамын, орозо кармаганга мүмкүнчүлүгүм жок. Орозо каза болобу? 12 жаштагы мындай да бизде шариятыбызда орозо кармоо фарз, балагатка жеткен, ден соолугу жакшы деп. Ошо балагатка жеткен дегенде бүгүнкү биздин балдарыбыздын мындай айтканда балагатка жетүүсү акыркы учурларда ушул 15 жашка чейин деп да айтылып атат да. Ошого биздин балдарыбыздын бүгүнкү күндөрдөгү мындай табигый өсүп атышы, алардын күчкө кириши, алардын ушундай аалам таанышууга келгенде ушул 15 жашында балагатка жетип ататтар көбүнчө. Бирок 12 жаштагы бала балагатка жеттим деп эгерде ал ачык өзүн балагатка жеткендигин айтса, анда орозо ал кишинин мойнунда милдети болуп калат дагы. Шарты болбосо, ошол балагатка жеткендигине толук ишеним болгон болсо, ал кишине албетте ошол орозонун казасын кармашлык важип болуп калат. Орозонун коомго пайдасы барбы? Албетте, биз коомчулук дегенде кандай деп түшүнөбүз? Коомчулуктун жашоосунда бул жалпы биздин элибиз, мына жаранымызда коомчулуктун жашоосун биз көбүнчө эле бүгүнкү күндөрдө материалдык жашоо менен мындай баалап калдык. Алардын жашоосунда мисалы үчүн мына экономикалык жактарына, ошол эле социалдык жактарына, же дей эле коомдун жашоосунда мындай ынтымак, достук, же дагы кандай жакшылыктарын мындай эске алганда, албетте орозонун эң негизги 12 айдын ичинде 12 айдын султаны катарында орозонун коомго, ал ошол эле экономикалык жагдан дагы биздин бул материалдык ушул бүгүнкү күндөгү муктаждык жашообуз тарабынан дагы, ал эми коомдун эң негизгиси ички дүйнөсүнөн оңолуу, коомдун ортодогу байланышы, бир берешендүүлүк менен байланыш түзүүгө бул орозонун мындай айтканда башка күндөргө салыштырмалуу эмес, жалпы эле инсаниятын жашоосунда өтө чоң ролу бар экендигин биз буга чейин күбө болуп атабыз, бүгүн деле күбөбүз. Себеби ушул күндөрдө дасторкон жайбаган адамдар бир орозо туткандарды, орозо ооз ачырайын деп туруп дасторкондорду жайып, үйлөрүнө конокторду чакырып, ушинтип бири бири менен мындай карым катнаш, бир мындай айтканда коноктошуу же достошуу деген нерседе өтө мындай жогорку деңгээлге чыгып, мына ушул жогорку деңгээлге чыкты дегенибиз дагы бул коомго орозонун берген пайдасы. Анан ошол эле учурда Аллах субханава тааала ушул Рамазан айынын ичинде дагы орозону кармагандыкты дагы кабыл болуусуну садакай фитирге байланыштырып койгон. Садакай фитирди ушул байлар деги эле колдон келгендер аны ортого топтоп, андан кийин анан ушул жалпы жумлай журтту, ичинде жетим жесир, кем кембагалдарды дагы бир майрамдык маанайга чакырышлык үчүн, алардын дагы орозо чыккандан кийинки майрамда биз менен кошо бир майрамдоого жетишүүгө, аларга өзүнчө өлчөмдүү деңгээлде садакай фитирибиз бар. Деги эле эгерде биз муну мындай айтканда манжа менен санай турган болсок, коомго орозодой пайдасы болгон айлар жокко эсе, балким орозо өтө чоң пайдасы бар. Орозо кармаган адам өзүн кандай алып жүрүүсү керек? Орозого даярдык дегенде чындыгында биз ошол коомчулукка буга чейин дагы жарыбыз, жарыябыз бар же барган жерлерде айтып атабыз. Орозону киргенге чейин биз даяр болушубуз керек. Бул дегени орозого чейин сахабалардын эгерде өмүр баяны же деги эле салафы салихин деп коебуз, өткөн улууларыбыздын Рамазан айына болгон көз карашы, орозо айыда кандай бир мындай жашоосуну бир жаңы парак менен баштоого койгон кадамдарын мындай эске тута турган болсок, ушул Рамазан астында биз тилибизди жалгандан тыйып, көзүбүздү арамдан тыйып, кулагыбызды дагы ушундай арам өтө уяттуу сөздөрдөн тыя, анан баскан кадамыбызды жакшылыкка чейин көбүрөөк басууга, колдорубузду берешендүүлүккө, деги эле ички дүйнөбүздү жалпы мусулмандарга бир махабатка же бир мусулмандарга жакшы каалоого деген пикир менен жашап, ушундай нерселер менен биз машыга келип, анан орозого келгенден кийин аны менен биргеликте мисалы үчүн деле орозо башталды дегенде биз ачкачылыкка
ушул күндүзү мисалы үчүн эле жеген ичкенден тыйылуу, күн чыккандан баштап туруп күн батканга чейин деп айтылып атат. Орозо туткан адам бир гана ошол жебей ичкендик, ичпегендик менен эле эмес. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат, канча-канча орозо туткандар бар, бирок орозосунан бир гана ачкалык менен суусагандыгы эле болбосо, анын орозодон эч кандай пайда тапкан жок. Дегени орозодон эч кандай соопко ээ боло албады бул кишилер деген да чыкырыктар бар. Ошон үчүн биз жалпы орозо туткан адамды эми коомчулуктагы же бүгүнкү биздин мындай бизди курчап турган чөйрөнүн ичинде ушул эмоцияга алдыруу деген нерселерден дагы мындай айтканда орозо туткан адам өзгөчө башкаларга үлгү болуш керек. Бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат, качанда ушул орозо болсоң, орозо учурунда сага бирөө бир орой мамиле менен келип туруп, сага бир катуу тийип же сени дагы ошондой бир мындай ачууланууга чыкырык жасаган болсо, анда сен айткын ага, мен орозо элем деп туруп баса бер дейт. Аны менен кошо ачуулануу, аны менен кошо мындай эсептешүүгө барбагын деп мындай орозонун тарбиялык маанисин дагы ушул жагдан камта айткан. Дегени бул орозо адам ушундай өзүнө мүмкүнчүлүктүн болушунча ушундай бир коомдун ичинде бир жакшы адамга айландырууга аракет жасаш керек. Себеби Аллах тарабынан берилген бир мүмкүнчүлүк деп билиш керек. Базарда соода кылам, орозо учурунда кээде аялдардын колуна менин колум тийип кетет, кыжаалат болуп калам. Орозо учурунда биз бул сырткы муктаждык жашообузду албетте токтотпойбуз, бирок мүмкүнчүлүктүн болушунча жумуштарыбыз оор болсо жеңилдеткиле. Мына орозодагы күндүн узун күндөрүнө туш келип атат. Ал эми базарда отургандарга көп деле кыйынчылык болбосо, мындан чыгат, орозо учурунда дагы ошол соода иштерин кыла берет экендер. Эми соода ишиңизди кылып атканда сиздин бир тууганым сурооңуз дагы өтө кызык болуп атат да, орозо учурунда деп аял кишилерге берип атканда ошо колум тийип кетет деп, сиздин башка мындай айтканда жат, сизге мындай айтканда эч кандай жакындыгы жок, балким ал киши сиздин никеңизге кирүүгө адал боло турган аялдарга кол тийгизүү орозодон сырткарта деле сизге арам. Ал эми орозо ичиринде кыжалат болуп туруп, орозодон сырткарта өзүңүздү кайдыгер болбоңуз. Ушул орозого даярдуулук дегени ушул орозодон мурда ал кишилерге ушул колуңузду мындай колуга кол тийип кетүү же болбосо билегиден кармоо деген нерселерди орозого чейин токтотуңуз. Орозонун ичинде албетте сиз бул нерсеге сак болууга аракет кыласыз. Бирок сиздин андай мамилеңиз бир кокустук болуп калып, же бирдемени узатып атканда, же бирдемени мындай айтканда өлчөтүп атканда тийип кеткен болсо, андан эч кандай кыжалат болбоңуз. Ал орозоңузга эч кандай кемчилик келтирбейт иншалла. Таанышым орозо кармайт, кечиндеси дарылыкка арак ичет, эрте менен балык жегенден кийин орозосун уланта берет. Кечинде арак ичет, андан кийин анан балык жейт деген мындай да бир суроо дагы бир аралашып кетти да. Бул сооптук жагы да бар, күнөөлүү жак да бар. Арак ичүү наузу билля мизалик, эми кудай сактасын андан, Аллах аны ары кылсын. Арак ичүү жалпылап Аллах тарабынан өкүм болгондо, ал орозо учурунда дагы, орозодон кийин дагы, анан дарылыкка деп атат, дарылыкка дагы ичүүгө болбойт. Эгерде бир гана эреже бар, эгерде ал киши арактан башка шифа жок, арактан башка бул кишиге шифа жок, ушуну ичсе гана жаны сакталат, эгерде ичпей турган болсо өлөт делинген болсо гана дарылыкка ичсе болот. Бирок бүгүнкү күндөрдө башка анын барабарында адал дарылар туруп эле анан ушул арак менен өзүн дарылап аткан болсо бул харам. Бул туруш турпаты арам деп атабыз, аны орозодон сырткарта деле арам болуп атат. Ал эми орозонун ичинде орозо кармап атып туруп, анан дагы арак менен мамиле кылгандыгыны бир тууганым эске алыңыздар, эске алайлы. Эгер Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинде келет, жалпы шариятыбыздын өкүмүндө ошого негизделген, эгерде адамга бул халк деп коет да, ушул кекиртектен эмеден тамактан бир тамчы арам өткөн болсо, ашказанга карай бир тамчы арам өткөн болсо, ал кишинин 40 күндүк дубасы кабыл болбойт дейт. Ал эми орозону кармап ибадатты кылган киши болуп Аллага, эми кечинде кайра ошол амалыңызды бекке текке чыгаруу
ал сиздин эч кандай мындай айтканда сизди кайгыртпаса, ал ушул кылмышыңыз, ушул кылган ишиңиз сизди мындай бир өкүндүрбөсө, ушул кылган ишиңиз сизге бир туура эле көрүнүштө кетип аткан болсо, анда сизге эскертүү, бул азгырыктан өзүңүздү токтотуңуз дагы ибадат менен арамды, же болсо ушул арам менен адалды аралаштырбаңыз. Эч качан буга жол бербеңиз. Бир тууганым орозодо мүмкүнчүлүктүн болушунча Аллахка жакындоого мүмкүнчүлүк тапканда биз ушул мүмкүнчүлүктү колдон кетирбешлик аракет кылышыбыз керек. Эми аракты эч качан дагы жашооңузга жакындатпаңыз. Себеби муну менен сиз ийгиликке да барбайсыз, ден соолугуңузду кайра андан дагы жаманыраак кылып алышыңыз мүмкүн. Орозо ислам дининде 5 негиздин үчүнчүсү. Рамазан айында ороза кармоо ар бир балакат жашына жеткен мусулман адамдын парызы болуп саналат. Бул айда адамдарга түз жолду көрсөткөн жана чындык менен жалганды ажыратуучу Куран түшүрүлгөн. Аллах Куранда мындай деген: «Эй момундар, баарыңар Аллахка тообо кылгыла, балким силер бактылуу болорсуңар». Демек ороза айында ороза кармап, күнөөлөрүбүз үчүн тообо кылалы. Анткени Аллах ырайымдуу, мээримдүү жана кечиримдүү. Келиңиз бул ыйык айда бири бирибизди кечиришип, кечиримдүү бололу. Мусулман адам башкалардан кечиримдүүлүгү, сабырдуулугу, берешендиги менен башкалардан айырмаланат. Куранда бирок ким кечирип өз ара мамилени оңдосо, ал үчүн сооп жазылат, анын сообу Аллахта деп айтылган. Пайгамбарыбыз: «Эгерде ким ишенип жана сыйлыгын жалгыз Аллахтан күтүп, Рамазанда орозосун кармаса, анын мурдагы күнөөлөрү кечирилет» деп айткан. Ошондуктан орозо кармаган адам бактылуу, ал эми орозо айына күбө болуп, бирок бул куттуу айдан кабарсыз жашаган адам канчалык бактысыз адам деп айтууга болот. Бул айда алгачкы Куран аяттары түшө баштаган. Демек, Рамазан айында Куран окуп үйрөнөлү. Пайгамбарыбыз Мухаммед ага Аллахтын салам салаваттары болсун, ар бир Аллахтын китебинен жок дегенде бир тамга окуган үчүн бир жакшы иштин сообу жазылат. Ал эми ар бир кылынган жакшы амал үчүн 10 эселени берилет. Жок, мен алиф, лам, мим бир тамга деп айтканым жок. Алиф бул бир тамга, лам бул бир тамга жана мим бул бир тамга деп айткан. Ошондой эле пайгамбарыбыз: «Эгерде мусулман адам күндүзү орозо кармап, Рамазан айынын түндөсү Куран үйрөнүп ибадат кылса, анда кыямат күнү аны тозоктун отунан коргоочу жана күнөөсүн кечирүүсүн сурай турган эки шапаат кылуучу, куткаруучу, болушуучу пайда болот» деп айткан. Рамазан айында ооз ачканга аларга периштелер истигфар айтып турушат. Орозо кармаган адамдын оозунан чыккан жыт Аллахтын алдында мисктин, жыпар жыттуу атырдын жытынан да жыттуураак. Орозо айында шайтандардын башчылары чынжырланат. Аллах күн сайын бейишин кооздоп, анан ага: «Такыбалуу пенделерим түйшүк жана кыйынчылыктардан кутулуп, сага келерине аз калды» дейт. Бул айда миң айдан артык болгон бир түн бар. Ким анын жакшылыгынан куру калса, анда ал бардык жакшылыктардан куру калыптыр. Бейиш эшиктери ачылып, тозок эшиктери жабылат. Рамазан айында орозо айынын акыркы түнү орозо кармаган адамдын күнөөлөрү кечирилет. Бул айда тозоктон кутулуу бар. Ал орозо айынын ар түнү болот. Орозо биздин бул дүйнөнүн балелеринен, ал эми акыретте болсо тозок отунан сактаган жана күнөөлөрүбүздүн кечирилүүсүнө себепкер болуучу ыйык ай болуп эсептелет. Даарат учурунда оозго суу кирип кетет. Орозо бузулбайбы? Ал эми орозону кармагандан кийин, эртең менен ниеттенип туруп оозду бекиткенден кийин, эми кандай нерселер оозду ачып коет, кандай нерселер оозду мындай айтканда оозду ачпайт деген ушул шарий эрежелерди карап көргөндө, даарат алып атканда, бул орозо экендигин эстеп туруп, бирок даарат алып атканда мурдагыдай эле сууну тереңирээк алып туруп мурдуга тартканда же оозуна сууну алганда тереңирээк тартып ийгенде, бирок орозо экендигин билип туруп ошондой кылганда бир кокустан тамагына суу кетип калса же дымагы аркылуу суу кетип кала турган болсо, анда ал күндүк орозосунун эми Аллах кабыл кылсын, бирок
ошол күндүк орозонун казасын, бир күндүк орозонун казасын кармап берет. Орозо айында күндүзү кан алдырса болобу? Орозо туткан киши, эгерде орозо учурунда кан алдырууга өтө муктажчылык болуп калып, чындыгында эле күндүзү эле баягы хижама кылгандар күндүзү эле ала тургандай болсо, анда эч кандай зыяны жок. Дегеним, шарый жактардан орозону бузууга, орозого кемчилик келтирүүгө эч кандай тоскоолчулугу жок. Ал хижаманы кылдырса боло берет. Бирок бир мындай айтканда эскертүү бар. Орозо учурунда бул киши ачкалыкта өзү мындай дарманы күнүн узунунда ушуга кыйналып аткан учурларда дагы кайра өзүнүн күчүнөн дагы кайра күч тарттыртуу бир карахият кишине мындай айтканда кемчилиги болуп калышы мүмкүн. Бул ден соолукка кемчилиги болуп калышы мүмкүн. Ошол эле учурда ал кан алдырганда дагы эстен ооп бир кыйынчылыкка дуушар болбошлугу үчүн ал орозонун ичинде орозо туткан учурда эмес, балким оозду ачкандан кийин кылган жакшы. Эгер деле зарылчылык болуп кала турган болсо, анда эч кандай биздин шариятыбыздын хижама кылышлыгы үчүн тоскоолугу, орозонун ичинде тоскоолчулугу жок. Орозо айынын бүтүшүн кантип билебиз? 30 күндөн кийин орозо токтойбу? Орозо айынын башталышлыгын кандай билүү эрежесин башында айтып өттүк. Айды көрүү менен биз тактайбыз. Мына ай көрүлгөндөн кийин ошол айды көрүү менен биз орозо башталды деп туруп ачык жар салабыз. Ал эми орозонун бүтүшүн дагы ошол пайгамбарыбыздын хадисинин негизинде вафтиру бир уятихи, оозуңарды ачкыла айды көрүү менен дейт. Бул орозодон кийинки айдын бирини көрүшлүк менен биз мындай айтканда оозду ачабыз. Ал эми башында биз тактап алган болсок, бирок аягында айды көрүүгө мүмкүнчүлүк болбосо, анда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде 30 күндү толуктагыла дагы эртеси күнү оозуңарды ача бергиле деген буйруктун негизинде биз орозону мына ушундай эреженин негизинде толуктайбыз. Ражаб айындагы орозонун сообу кандай? Ражаб айы бул Рамазандан 2 ай мурдагы ай, андан кийин Шабан айы. Деги эле Рамазанга даярдуулук үчүн дагы бул айларды өзгөчөлүгү жана ал айларда орозо кармоодун дагы бул дегени Рамазан айына бир даярдуулукка мындай кадам коюу деп айтылат. Ошон үчүн бирок албетте эле ошол айлардын ичинде дагы орозо кармоодо өзүнө тиешелүү, өзүнө таандык болгон сооптору бар. Ражаб айында кимде ким бир күн орозо кармаган болсо, же ушул Ражаб айынын ортоңку күндөрдө, же Ражаб айынын дагы ичинде дагы өзгөчө бир түн бар. Ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын 27-нчи кечесинде Мираж кечесине чыккан түнү деп койлобуз. Ошонун күн, ошондон эртеси күнү орозо кармаганда бир жылдык орозо тутту, нафил орозону тутту деген соопко ээ болот деген китептерде ушундай кабарлар бар. Албетте ал жерде өзүгө тиешелүү сооптор бар. Кайсы күндө орозонун сообу бир жылга же 70 жылга чейин болот? Кайсы күндө орозонун сообу бир жылга же 70 жылга? Кайсы күндө дегени бул эгерде Рамазан айынын өзүнө тиешелүү десеңиздер, ал Рамазан айынын кайсы күнү эмес, балким бардык күнү бир жылга жана 70 жылга тете боло берет. Ал эми бул жерде балким Рамазан айыны туткандан кийин Рамазан айы бүттү, Рамазан айынан кийин Шавал айыны пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Шавал айдан орозо айына орозону бүткөндөн кийин Шавал айдан орозого 6 күндү мындай кошуп койгула, ошондо силер бир жыл бою орозо кармады деген соопко ээ болосуңар деген сөздү балким кас кылгандыр суроо берүүчү. Ал эми калган күндөрдө дагы ушул жанагы айттык, Ражаб айында бир күндүк орозо бир жылдык нафил орозого барабар деп Аллах субхана тааала беришен зат. Орозо айында үйлөнсө болобу? Орозо айында үйлөнсө болобу? Орозонун ичинде, орозонун сыртында 12 айдын эч бир жеринде үйлөнүүгө болбойт деген тыюу жок. Орозонун ичинде дагы эгерде убакыт сааты ошол күндөргө жеткен болсо, анда үйлөнгөнгө болот. Бирок баягы той топурду биз мына үйлөндү дегенде эле биз мындай айтканда бир жайылган дасторкон же болбосо ушул элге жар салып туруп той берүү деген же мына азыр бүгүнкү күндөрдө
өтө эле баягы көргөнүн көрбөгөнүн көргөнү курусун дегендей, агыр учурларда биз ушул кандай болсо дагы, биз карыздар болсок дагы, биз аны бирөөлөрдөн суранып алсак дагы же кредитке алсак дагы эле, кандай болгондо тойду мен кафеде өткөрүшүм керек деп туруп ушундай кафелеп калдык. Орозо учурунда той кылган болсо, орозо учурунда үйлөнгөн болсо, орозо учурунда анда тойду кечинде ооз ачардан кийин гана дасторкон жайылып, же болбосо тойдун башка жеп ичер мындай айтканда марасим деп коет ушул иштери бир гана кечинде болсо өтө жакшы болот. Ал эми үйлөнөм деп эле анан орозонун ортосунда элге дасторкон жайып, анан ооз ачкандарга кечинде ооз ачыктарга, орозо туткандарга кечинде ооз ачкандарга же ооз ачыктарга күндүзү бере берсе болот деп туруп, орозонун ичинде мындай орозого карата мындай шылдың кылбаш керек туугандар. Бул нерседе дагы өтө кылдат болуш керек. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушул орозонун фазилети жөнүндө, орозо учурунда Аллах менен инсандын ортосундагы байланыш өтө жогорку деңгээлге чыгуу жөнүндө, жана орозонун кандай бир мындай айтканда пайдалуулугу коомго, деги эле инсандын жекече жашоосуна дегендей улуулук менен келгенде, пайгамбарыбыздын чөйрөсүндө жашаган хатта динсиздер деп коет, башка динди тутуучулар, бирок мусулмандарга рамазан айы кирди, мусулмандар бүгүнкү күндөрдө орозодолор деп туруп, алар өздөрүнүн сыртта мындай айтканда тамак жеүүлөрүнү токтотот делер. Мусулмандардын орозо туткандыгына урмат көрсөтүү менен дейт. Анан башка диндегилер биздин орозобузду ушунчалык барктап, биздин орозо экендигибизге иза келтирбешлиги үчүн өздөрүнүн мындай айтканда тамактарын жашырта жеп, өздөрүнүн мындай бизге иза бербешке аракет кылбаса, мен мусулманмын, мен дагы ошол эле үмүттөмүн деп туруп, анан рамазан айында дасторкон жайып алып туруп, күндүзү дасторкон жайып алып туруп элге чай бергендигибиз, бул өтө Аллахка жагымсыз иш. Ошон үчүн жана тойдо дагы бул жерде мындай кошумча айтсак, Куран окутууларда дагы күндүзү мүмкүнчүлүктүн болушунча орозодо токтотконубуз бул өтө жакшы нерсе. Ал эми сонун эселетип алам десеңиз, ошол эле Куран окутууңуз же башка дагы бир жакшы элге чайыңызды орозо күндөрү кечки ооз ачарга уюштуруңуз, эселеп соопторго ээ болосуз, жана ошол эле учурда эселеп тиги кимге арнаган болсоңуз аларга сооп жетет да. Ушул нерсени дагы өтө кылдат мамиле кылышыбыз керек туугандар. Дарылануу максатында күндүзү укол алса болобу? Дарылануу максатында ушул жерден, эгерде биз Аллах субханаху тааланын рамазан айы жөнүндө жана анын фарздуулугу жөнүндө өкүмдү бир карап көрсөк, Аллах субханаху таала Куранда ачык айкын рамазан жөнүндө айтканда, эгерде оору болсоңор же сапарда болсоңор, анда фаидату мин аямин ухар, ошол эле саналуу күндөрдү башка күндөрдөн тутуп бергиле дейт да. Мындан чыгат, Аллах субхана тааала орозону ошол эле учурда фарз кылып атат, бирок артынан эле ден соолугубузду дагы андан дагы өйдө коюп аткандыгын биз Аллахтын мээрими, Аллахтын инсаниятка болгон мээриминин чексиз экендигин ушул жерден байкашыбыз керек. Өкүм берип атат, артынан ден соолугуңузду анан өйдө коюп атат. Эгерде оору болсоң, анда сенин ден соолугуң чында дейт. Эми ал өтө мындай айтканда баягы бүгүнкү дасыккан дарыгерлердин чечими боюнча сиздин орозо кармоого болбойт деп, бул мындай айтканда баягы сахар оорулары же давление кандай болбосун, ошол доктурлардын айтуусу бизге дасыккан, биз ишенген врачтардын орозо тутуу боюнча бизге мындай айтканда бизге берген бир ушу ден соолугубуз боюнча берген жыйынтыгы өтө зарыл. Ошого биз риая кылышыбыз керек. Туткун десе тутуп, тутпаган десе анда ошол ден соолугуңузга караң. Ал эми орозо кармаган учурда кээде мындай айтканда баягыдай бир жеңил желпи баягы уколдорду алуу боюнча болсо, анда бүгүнкү биздин ушул аалымдарыбыздын көз карашынын негизинде укол алуу боюнча баягы ооруду баса турган ооруларды обезболивающий деп коет экен, анан антибиотик дейт, ушундай кээде учурга пайдаланатуучу бир уколдор болсо алардын эч кандай зыяны жок деген ачык бизде мындай айтканда чечимибиз бар. Алар эч кандай зыяны жок, бир гана кан тамыр аркылуу биздин курсакка же болбосо деги эле
денебизге бир күч кубат киргизе турган витаминди киргизе турган уколдор болбосо, анда антибиотик деп коебуз. Бул сиздерге түшүнүктүрүүк болушун үчүн айтып атабыз. Анан мындай тишти дарылаганда, мисалы үчүн тиш ошол ооруду баса турган уколдордун эч кандай зыяны жок. Орозо учурунда алсаңыз боло берет аны. Орозо кармаган адам атыр колдонсо болобу? Орозо кармаган атыр, кармаган адам атыр колдонсо болот. Себеби жыттуу нерселерди жыттагандыкка эч кандай мындай айтканда орозодо тыюу жок. Аны гүлдөрдүн жытын жыттаганга же жакшы өзгө жагымдуу атырларды себинип алып туруп чыгып же анын жытын жытташлыкка биздин шариятыбызда орозо кармаган адамга эч кандай тоскоолчулук жок. Орозо экендигин унутуп калып тамак ичип алса кандай кылуу керек? Орозо экендигин унутуп, бул дегени унуткандыктан эгерде тамак же суу ичип алган болсо, Аллахтан берилинген рызык катарында деп билебиз дагы, бул ушу шариятыбыздын мыйзамында да ушуну чечет. Аллахтан келген рызык орозоңузду эсиңизге келген учурдан баштап туруп кайра уланта бересиз. Ал орозоңузга эч кандай кемчиликсиз катарында орозоңуз кабыл боло берет. Себеби орозону кармаганда эмнелер орозону ачат, эмнелер ачпайт дегендик ушул эрежелерде же шариаттын көрсөтмөлөрүндө, өкүмдөрүндө ал атайын ачкандык, анан унутуп калып ачкандыктын өзүнүн ортосунда чоң айырмачылыкты коет. Билип туруп ачкандыктын анын бир күндүк казасы жана кафараты болот. Ал эми чындыгында Аллах унуттуруп коюп туруп бир нерсени жедирген болсо, ал Аллахтан келген рызык катарында жээлиптир, рызык катарында ичилиптир. Анын эч кандай орозого мындай айтканда тоскоолчулугу жок. Орозосун уланта берет, ал күндүн казасын да кармабайт. Даратта мурунга суу тартканда кирип кетсе орозо бузулабы? Азыр эле бул нерсени белгилеп өттүк, кайрадан кайталайбыз. Балким укпагандар болсо угубасыңдар. Даратта мурунга суу алып атканда же даратта оозго суу алып атканда терең мындай айтканда тартканда эгерде кокусунан суу тамагына кирип кетсе же кокусунан мурдунун дымактан суу тамакка кирип кеткен болсо, анда орозосун билген учурда ушул нерсени жасаган адам болсо, анда ошол күндүк бир күндүк орозосуну казасын кармап берет, кафарат жок. Муну ал хатадан, катачылыктан оозун ачып алды деген мындай айтканда өкүм берилет дагы, анын толуктоосу ошол бир күндүк орозо менен болот. Орозодо күндүзү жыныстык катнаш жасаса болобу? Биз орозону башында айттык, ас-саум ал-имсак өзүнө кээ бир шарият көрсөтүлгөн Аллахтан келген өкүмдүн негизинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын көрсөтмөсүнүн негизинде кээ бир нерселерден тыйылууду ас-саум деп аталышы ушундай, тыйылыш керек. Ал тыйылуудун эрежеси эртең мененки ошол таң жүргөн учурдан баштап кечинде күн батканга чейин. Мына ушул учурда эң негизги тыйылуучу нерселерди бул шариятта ачык айтылган: жегенден, ичкенден жана өзүнө, аялына жакындык, жыныстык мамиле жасоодон тыйылыш керек. Мына бул үч нерседен мындай айтканда катуу тыюу салынат. Ушул нерселерден негизги тыйылуу менен орозо кармалат дагы. Ал эми орозону кайра көркөмдөтүү боюнча, анан тилди жалгандан тыюу боюнча, бул ушул нерселерден тыйылгандан кийин орозосу толук болду. Эми ошол орозого Аллах Хак Субханаху Тааала көрк берүү үчүн анан кийин ал кишини тилди жалган сүйлөөдөн тыйгын, көздө арамды караудан тыйгын, деги эле ички дүйнөңдү мусулмандарга жакшы каалоо менен машыктыргын, колуңду бирешендүүлүккө сунгун деген нерселер, бул ушул орозонун көрк, мындай көркүнө көрк кошуу амалдар деп эсептелет. Кокустуктан башка оор нерсе тийип кетсе, баштан кан акса, орозо бузулбайбы? Бул жашоодо кокустук болуп келген болот. Чындыгында орозо ичинде бул да эле өтө маанилүү деп билебиз. Башына тийип анан ошол жерден кан алдырууга, бул дегени аз-зарурату тубихул махзурат дейт. Шариатта бир эреже бар. Усулда зарылчылык тыюу салган нерселердин жолун ачат дейт. Тыйылынган нерседе, бирок зарылчылык келген убактарда анын жолу ачык. Буга биз баягы өтө ачка калып, өлүм көзүнө көрүнүп, андан башка эч кандай
арамдан башка эч кандай жемиш, мына чочконун эти деп айтылып атпайбы? Ошого мында ачык далил ушул да. Андан башка өлүм бул кишине. Десе ошондо өлүмдөн өзүн сактап калышлык үчүн тиги арамды жешиликке бул киши милдеттендирилет. Ошол сыяктуу эле бул жашоодо кокустуктун негизинде эгерде зарылчылык болуп кала турган болсо, анда кан алдыруу, анда дагы башка операцияларды жасоо ал эч кандай мындай айтканда орозодо тыйылуу деп эсептелинбейт. Кускан кишинин орозосу бузулабы? Орозодо дагы бир оозду ачуучу нерсе ушул кусуу дейт. Эгерде оозуна толо кускан болсо, анда ал киши бир күндүк орозону казасын кармап берет. Бул дегени орозосу ачылабы дегенде анан баягы мусулмандар же жалпы бардыгыбыз билип алышыбыз керек экен. Ушул оозду ачылат дегенде мисалы үчүн эле мына ооз кускан оозду ачты, ошол бир күндүк орозосуну кармап берет дедик. Анан кусундун дагы эки түрдүү болот. Кээде өзү көңүлү айланып өттү, мындай айтканда көңүлү кирдеп анан ушул жегенини кускусу келип эле кыйналып атканда кээде өзүн кыстап кускан болот. Мында ошол бир күндүк орозосунун казасын кармап берет. Ал эми кээде ушул кусундуга куспайын деген ниетте болуп турган учурда дагы, бирок кусунду бул кишине галип келип деп коет да, өтө кыстап анан чыдай албай анан кусуп жүгүргөн болсо, анда ал кишинин орозосу ачылбайт. Оозун чайкап алып туруп эле орозосун уланта берет, ал күндүк орозосу толук боло берет. Бул дагы эле шариятыбыздын өкүмүндө ушундай деп чечилет. Анан мен айтайын дегеним, орозо ачылат дегенден кийин ошол кусуп алды, жанагы көрсөтүлгөн эреже өкүмдүн негизинде ооз ачылат экен десе, андан кийин жеп албасын. Мына бул нерсеге дагы өтө көңүл бурушубуз керек. Жанагы дарат алып атканда дагы, терең сууду алганда ооз ачылып калат, ошол күндүк орозосунун казасын кармап бериш керек десе, анда мен орозом оозум ачылып калды, эми кечке чейин жей берсем болот экен деген түшүнүк барбаш керек. Түшүнүккө барбаш керек туугандар. Себеби андан кийин эгерде кастан дагы мына оозум ачылып калды энди деп туруп жеп алган болсо, анда кафарат важ болуп калат. Бул ошол кетирген кемчилиги үчүн гана бир күндүгүнө ошол бир күндүк орозосун толуктап койсун деген эле бир шариаттын чыкырыгы деп түшүнүшүбүз керек. Кургак учук менен ооруган адамга орозо кармаш кыйын, ал адамга орозо карыз бойдон калабы? Эми Аллах Хак Субханаху Таала Куранда ушул ооругандарга, ооругандарды качан ден соолугу чыңалып, ден соолугу орозо кармоого кайра мүмкүнчүлүк бере турган деңгээлге, мындай айтканда тыңалып калганга чейин оозун ачып орозосун жей берсин дейт. Бул деле ушул кургак учук оорулардагы жана башка оорулардагы эле ушул маанини өзүнө камтыйт дагы, буларды ден соолугу чыңалгыча. Кандай оору болбосун, орозону жегенге уруксат, ал киши кайра айыгып кеткенге чейин. Эгерде айыгып кетпей ошол боюнча дүйнөдөн кайтыш болуп кетсе, анда Аллах Субханаху Таала кечиримдүү зат, аны Аллах ал киши менен өзү эсептешип алат. Деги эле бул жерде Алланын мээримдүүлүгүнү биз чексиз деп билип, ал кишиден кечиримдүүлүгүнү биз толук үмүттөнөбүз. Ал эми ооруп аткан, орозосун жеп атты, бирок барып туруп ден соолугу чыңалып кеткен болсо, ошол өткөргөн орозолорун күнүнү күн кылып туруп толуктап беришлиги бул кишине мындай айтканда милдеттүү болуп калат. Орозо ушундай эрежеси туугандар. Бала эмизген аялдын орозосу кандай болот? Орозо рухсат болгон адамдардын ичинде мисалы үчүн орозону күнүгө жетти, орозо айы кирди, орозонун ичинде биз орозо туткандар, анан орозо тутпагандар же алардын ичинде рухсат берген адамдар болуп туруп бөлүнөбүз. Ошол бөлүнгөндөрдүн ичинде бул боюнда бар аял жана бала эмизген аял. Ушулар дагы жанагы оорулардын катарында мисалы үчүн жегенге, карыяга, анан ооруган адамга, анан ошол эле учурда бала эмизген аялга же боюнда бар аялга рухсат жешке дейт. Мунун эрежеси, эгерде баланы эмизип аткан болсо, бул киши өзү орозо кармаганга ден соолугу жетишет, бирок баланы эмизип аткандыгы үчүн Аллах Субханаху Таала буга бул кишинин ден соолугун сактап калышы үчүн ошол орозону жешке рухсат берет дагы. Ал киши дагы ошол баласын кайра чоңойтуп алгандан кийин күнүгө күн кылып туруп кайра орозо өткөндөн кийин
баласы мындай айтканда ушул сүт эмүүчүлүк жашынан өткөндөн кийин күнүнө күн кылтыруп казасын кармап берет. Бирок орозо учурунда бул кишине жегенге уруксат баланын ден соолугун сактап калышлык үчүн жана ошол эле учурда эненин ден соолугун сактап калышлык үчүн шариятыбыз ушундай бир жогорку деңгээлде бир берешендүүлүк көрсөтөт. Көзү өткөн адамдын орозосун кармап берүүгө болобу? Орозо негизи ибадаттар, Аллах тарабынан келинген биз аткара турган ибадаттар, Аллахка болгон сыйынуудун түрлөрү негизинен экиге бөлүнөт. Ал жисмани, мындай айтканда мал менен кылына турган ибадаттар бар, бул сырткы, ал эми жан менен кылына турган ибадаттар бар, бул ички. Булар намаз менен орозо. Адам баласы жекече өзү өз денеси менен, өз жаны менен жасай турган. Аларга намаз менен орозо. Намаз менен орозо бул адамдын жан менен жасай турган, адам деги эле өзү жасай турган амалдар болгондуктан буларды башкадан кабыл болбойт. Экинчи бир адам менин ордумдан орозо кармап берген болсо, анын орозосу менин орозомду ордуну жаппайт. Ошон үчүн ал эми экинчиси ал малдык ибадат деп коет, ал зекет, ал курманчылык, ал дагы башка ибадаттар дейт. Аны менин атымдан, мисалы үчүн менин атымдан экинчи адам жасаса, ошол жасагандыгы үчүн дагы мен тиги сооуну ала берем. Мисалы үчүн дейли, мен 40 коюм бар, андан бирини зекетке беришим керек эле. Бирок мен алыста болуп калдым, ошол эле учурда менин балам же менин бир тууганым ошол 40 койдун бирин алып туруп, менин атымдан баланчы агамдын зекети деп туруп бирөөгө берген болсо, ал мен ошол зекетти аткарды деген сообко мен толук ээ боло берем. Ал эми жана башында айткандай эле жекече өзүнүн денеси менен өзүнүн жекече инсан аткара турган ибадаттар бул жаны менен аткара турган бул орозо менен намаз экинчи адамдан дурус болбойт. Бирок бир гана жолу бар, эгерде карыя адам орозону кармай албай турган деңгээлге жетип ал киши орозо кармай албайт, буга да уруксат берилип атат. Эми ушул кишиге гана бир мындай айтканда буту көрдө деп айтабыз, ошол боюнча ал киши дүйнөдөн качып болуп кете турган болсо, анда ушул өткөргөн ушул карыялык учурунда туталбаган учурунда жеткен анан жетип ошол күндөрдү жашап өттү, бирок орозо кармашкан мүмкүнчүлүгү болбогон адамдын гана артынан орозо күндөрүнүн фидиясын берип ушунда гана орозосун бул кишинин мындай айтканда толуктоп койго балдарга же артында мураскорлорго мүмкүнчүлүк болот, анын фидиясын дейт. Ал эми бир күндүк орозонун фидиясы бир күндүк бир садака фитрдин өлчөмү деп коюлат. Ал эми ошол фидияны кимге берилет десе, бир жесир жетимди же 60 жетимди эртең мененки кечки тамагы менен тойдуруу деп коюлат да. Ал эми ошондо бир жетимди 60 күн багас же 60 жетимди бир күндө 2 мал тамагы менен берсек эртең мененки жана кечки тамагы деп коюлат ушул тойгозуу деңгээлинде. Мына ушуну менен туталбай калган орозонун мындай айтканда ордун толуктасак болот. Ал эми ушундан пайдаланып туруп бүгүнкү күндөрдө биз байларыбыз бүгүнкү күндө колунда акчасы барлар анан жеңил санап албаш керек, мындай тыйым менен деле орозодон кутулуп койсо болот экен деп туруп, бул бир гана карыя туталбайт эле ал киши, бирок ошол туталбагандыгы боюнча бул дүйнөдөн кайтыш болуп кетти, ошонукунун гана фидиясын берсе болот. Ал эми ден соолугу болуп туруп анан акчасына таянып туруп орозодон кутулууга мүмкүн эмес. Сиз бүгүнкү күндө орозо кармашлыкка мүмкүнчүлүк берип аткан Алла берген ден соолугуңуз бар, сиздин жашыңыз деле мындай айтканда жакшы, ден соолугуңуз да жакшы, орозо кармаганга толугу менен сизге мындай айтканда материалдык жагынан дагы моралдык жагынан да мындай шартыңыз бар, анда сиз акча менен кутулууга сизде мүмкүнчүлүгүңүз жок тууганым. Аны ачык жар салышыбыз керек, себеби акыркы учурларда кээде мындай айтканда байлыгы менен чыраангандар чыгаан, менин байлыгым бар деп туруп бүгүн байлыгы менен мындай айтканда мактангандар орозону дагы ушул байлык менен кутулса болот экен деп туруп жол таап кетүүгө аракет жасап ататтар. Аракетти жасабай эле коюңуздар деп туруп мындай ачык эле жар салышыбыз керек. Өткөн жылдагы орозодон карызым бар, быйылкы орозодон кийин карыз орозону кармасам болобу? Кандай болбосун, ал өткөн жылдыкы болобу, быйылкы жылдыкы болобу же 10 жыл мурдагы болобу, орозону учурунда кармашлыкка биз милдеттүү элек. Бирок учурунда кармашлыкка Аллах бир себептер аркылуу сапарга чыгуу менен же
ооруп калуу менен же да кандай бир себептер менен орозо кармай албай калган болсок, ал биздин мойнубузда ошол күнүгө күн катарында орозо кармап беришибиз керек эле. Былтыркыдан калып кетти, быйылкы орозо кирип келди. Сиз быйылкы орозону толугу менен кармаңыз дагы, андан кийин Аллахтан мүмкүнчүлүк издеңиз ошол өткөнкү күндөрдү күнүгө күн толуктап беришликти. Ал эми жалпылап алганда сиз калтырып кеткен казаларыңызды өмүр бою, бул дегени Аллахты жолуктуруудан мурда качан болсо дагы ошолорду күнүгө күн толуктап коюшулукка сиз милдеттүүсүз жана мен милдеттүүмүн. Ушундагы эреже билип алыш керек. Кимдерге орозо кармоого болбойт? Эми орозо кармоого болбойт дегенде дагы биз жанагы эрежеси менен айтып келгенде Аллах рухсат бергендерге болбойт. Ал эми эгерде орозо кармаганга орозо кармайм шарты болуп туруп дагы кармайм десе болбойттар, бул кафирларга, биздин динибизден башка динди тутунгандарга. Алар ушул жакшылыкты жасап, ушул жакшылыкка мен да жетейин деп туруп, бирок ла илаха иллаллах мухаммадун расулуллахка ишенбестен келип туруп орозо кармаган болсо, аларга орозо кармаганга болбойт дагы. Эгерде кармаса дагы аларга эч кандай сооп жок. Ал эми орозо кармаганга болбойт эмес, балким орозо кармаганда орозонун ичинде бул кишилерге уруксат берилинген десек, ошол эле болбойттун ичинде камтылат экен. Булар жана биз башында айткандай оорулар. Эгерде ал кишинин мына ашказанда жарасы болгон оорудан оору менен ооруп калган болсо, же сахарный диабет деп коюлат, ошол оору менен ооругандар болсо, же жанагы эле кургак учугу менен ооруган өпкөсүндө алар дайым тамактан туруш керек, же давлениясынын көтөрүлүп түшкөндүгүдө бир оорусу болсо, кандай болбосун ал кишине ушул дайым тамактанып турууга, тез аранын ичинде тамактанып туруу зарылчылыгы болгон ооруга эгерде кабылган болсо, бул кишилерге орозо тутканга болбойт. Себеби буларга Аллах субханаху тааля ошо орозону канчалык деңгээлде фарз кылса дагы, булардын мойнунан фарзды алып салып туруп, сен ден соолугуңду кара деп туруп, ага кайра ден соолугун карашка Аллахтан буйрук болуп атат да. Ошон үчүн булар кармаганга болбойт. Бирок эрежеси боюнча кийин аны ден соолугун чындап алгандан кийин күнүгө күн кармап беришликке милдеттүү. Рак дарты менен ооруган адамдын орозосу кандай болот? Рак дарты менен дегенде дагы бул дагы жанагы эле эми жалпылап баягы коомчулукта билгендей, биздин кабарыбыз билгендей, бир мындай айтканда өтө катуу оорулардын бири. Ал кайсы мүчөстөн болду, кайсы жерден болду, кандай болбосун ал кишини дагы дайым дары куюп туруу, 2 саат сайын же 4 саат сайын же 8 саат сайын ушундай дары куруп туруу зарылчылыгы болгондугуна байланыштуу, булар дагы жанагы эле Куранда Аллах рухсат берген оорулардын катарына кирет дагы. Булар дагы орозосуну жеп алууга рухсат, ал ден соолугун чындап Аллах субханаху тааланын колунда шифа. Эгерде шифа берип бир жакшы болуп кетсе, анда ал киши орозосуну кармап берет. Ал эми учурунда ал кишилерге дагы жанагы жалпыга берилгендей, жалпы ооруларга берилгендей ага дагы рухсат орозо кармабаганга. Кош бойлуу кезимде орозо кармаган эмесмин, ошол убактагы орозонун карызын тутуу керекпи? Ооба, керек. Себеби кош бойлуу учурда дагы жеп койгон, себеби ошол рухсаттан пайдаланды ички ымыркайдын ден соолугу үчүн. Андан кийин ал кишини аман эсен төрөп, аны адам мындай айтканда баягы сүт эмүүчүлүк дагы эмесинен учурдан да өткөрүп ден соолукта болсолор, анда ошол күндөрдү өткөргөн рамазандын өткөн айлардын казасыны кармап берүүсү албетте керек жана милдеттүү. Таравих намазы кандай окулат? Таравих намазы өзү айтылгандай эле, өзү таравих дегенде рахат деген сөздөн алынган. 4 рекет, негизи жалпылап биз 20 рекет намаз окуйбуз дагы, анан түндү ушул мындай айтканда Куран менен, хатми Куран менен мечиттерди кооздоо. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам учурунда өзү баштады, андан кийин анан ушул үммөткө фарз болуп калышыдан коркуп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ал ибадатты токтотуп койду. Андан кийин Абу Бакырдын халифалык учурунда бул ошол пайгамбарыбыздын учурунда кандай жасалган болсо ошол боюнча токтотулган боюнча калды дагы. Хазрет Омар разияллаху анхунун учуруна келгенде, Хазрет Омар разияллаху анху ушул
тарауих намазыны кайра пайгамбарыбыздын сүннөтүн кайра тиргизип, бул Умардын сүннөтү деп да Хулафа Рашидиндердин сүннөтү катарында тарауих намазыны жандандырды. Бул 20 аракеттен турат. 20 аракети биз ушул жамааттын келишими негизинде, себеби бул нафил намазына кирген катарында 2 аракеттен окуйбузбу же 4 аракеттен окуйбузбу, ушул бөлүп-бөлүп окулат. 4 аракеттен 4 аракет окугандан кийин ошол тарбиха деп коет да, бир аз эс алуу, кичине чайпай ичип, кичине куурашып отуруп, себеби кечке чейин биз ачкалыкта жана суусагандыктын менен келдик. Эми кечинде ушул 4 аракет хатми Куран менен намазыбызды баштаганда 4 аракеттен кийин бир аз эс алып, чай ичип, андан кийин анан дагы кайра 4 аракет менен, андан кийин ортосуна бөлүп, бизде учурда адатта тасбих окулат, жакшы үндүү карылар менен. Ошону бир аз эс алгандан кийин кайра дагы 4 аракет тарабих намазы окулат. Эми акыркы учурларда бизде Кыргызстанда алхамдулилла, Аллага чексиз мактоолор болсун, бизде ушул тарабихти толугу менен, ушул тарабих намазы кандай хак кылуу болсо ошондой хакка жеткире окууга мүмкүнчүлүгү жетип атат. Мурда мисалы үчүн деле ушул хатми Куран кылыш керек, тарабих менен Рамазан ичинде бир хатми Куран кылыш керек эле. Аны мындай айтканда баягы шартын жасап 10 сүрөнү эле кайталап окуп атып туруп тарабих намаздарыбызды окуп келдик. Буга чейин мына 5-6 жылдын ичинде толугу менен Кыргызстанда бизде бардык мечиттерде мүмкүнчүлүгү жетип калды. Карыларыбыз хатми Куранды хаккысын берип, ушул Куран башынан аягына чейин ар бир тамгасы окулуп чыгылууга, мисалы үчүн деле мына Борбордук мечитибизде күнүгө бир пара хатми Куран. Бул деген бир пара Куран окулат. Ошол бир пара Куранды 20 рекеттин ичинде ушу карыларыбыз бөлүп алып туруп окулат. Башка биздин шаардык ушул 60 мечитибиздин ичинде дагы бардыгында иншалла хатым өткөрүүгө даярлар. Ал хатым өтүү үчүн дагы карыларыбыз дагы иншалла даярлар. Бул өзгөчө намаз, өзгөчө намаз. Себеби түндү тиргизүү, Куран менен түндү тиргизүүгө бир мындай айтканда жол. Ошол Хазрат Умар ушул сүннөттү тиргизип кеткенден кийин Хазрат Али радиаллаху анху өзүнүн халифалык учуруна жеткенде өзүнүн ошол Мадина шаарында акырын кечинде кыдырып чыкса, ар бир мечитте чырак жанып турат, ар бир мечитте хатми Куран болуп атат. Ошондо Хазрат Али радиаллаху анху көзүнө жаш алып туруп Хазрат Умарга дуа кылганы бар. Наварраллаху кабра Умар, Аллах субханаху ва тааля Умардын кабрын нурдуу кылсын. Кандай жакшы бир өбөлгөнү, кандай жакшы бир жөрөлгөнү, мындай айтканда кайра тирилтип берди бизге деп дуасы бар. Ошонун негизинде биздин мечиттерибизде түндү өткөрүү, хатми Куран менен өткөрүүгө болгон намаз. Ошон үчүн бул намазды дагы мүмкүнчүлүктүн болушунча окушубуз керек жана катышышыбыз керек туугандар. Чет мамлекетте окуйм. Күндүн батышы кечки саат 9:00 кийин болот. Оозумду кайсы учурда ачам? Чет мамлекеттерде биз билгенде, мисалы үчүн деле баягы күндүн батышы, күндүн чыгышы же ал мамлекет өзү жалпы жер аламында жайгашууда, мисалы үчүн деле батышта, чыгышта же түндүктө, түштүктө жайгашкандыгына байланыштуу бул күндүн чыгышында кыска жана узун деп туруп кээ бир жерлерден ушундай суроолор келип атат. Эми кайсыл бир жерлерде мисалы үчүн эле күндүн чыгышы, күндүн батышы өзүнүн угунда болсо, ошол жерлердин мусулмандардын фатвасы, ошол жерлердин жергиликтүү мусулмандардын диний башкармасынын диний жооптуу адамдардын көрсөтүлгөн саатына толук ээрчип кете беребиз. Ал эми кээ бир жерлерде ушул баягы 6 ай түн күн дегендей бир жерлерибиз бар. Ушул жерлердин чечимине мындай деп фатва чыккан. Ушундай жерлерде орозо кармоого бара турган болсо, анда ошол жерлерге жакын бир мамлекеттин ооз ачуу жана ооз бекитүү сааттарын алып алып туруп, ошону менен, ошол эреже менен орозону кармап, орозону ачса толугу менен иншалла орозосунан кутулган болуп эсептелет дейт. Оору себептүү фидия төлөп, бирок кийин Аллагага шыпа насип кылган киши ошол орозолорун кайра тутуп берүүсү керекпи? Өзү биз жанагы айттык, орозону
ооруган учурда орозону ачып алууга уруксат деп атабыз. Бирок ачып алды. Анан эле ошол баягы ден соолугу чындалганга чейин өзү фидиясын беришлик бул кишине шарт эмес. Ал киши эгерде жакшы болуп кетсе, ал жакшы болуп кеткенден кийин ошол орозону кайра карма беришлиги милдеттүү бул кишине. Ден соолугуну бир чыңалып алганга чейин ооруп аткан учурларда орозону жегенге бул кишине уруксат. Ошол баягы дарылануу учурунда орозо келип калды. Бул дарылана берсин. Орозону жегенге уруксат дейбиз. Ана эми дарылануу учуру бүткөндөн кийин бул киши күнүгө күн тутуп беришлиги милдеттүү. Ал эми ошол ооруп атканда орозосун жеп алып туруп, анан фидия менен эле кутулуп койдум болуп, бул фидияны кутулуу бир гана карияга деп туруп, мен баягы башында айттым, дагы басым жасаймын, карияга гана. Ал киши орозо кармай албай туруп дүйнөдөн кайтыш болгон болсо ошонун гана фидиясына. Ал эми калган уруксат берилген ден соолуктагы адамдарды мындай айтканда фидия менен кутулууга эмес, балким ден соолугу чыңалып барып туруп ден соолугу чыңалгандан кийин кайра казасын кармай берип. Ал эми жанагы ооруган учурда жеп алган орозолорун фидиясын берип койгон болсо, андан кийин ден соолугу чындалган болсо күнүнө күн толуктап беришлик бул кишиге милдеттүү. Ал фидиясы бир садака катарында Аллах кабыл кылат иншалла. Сапарда орозо тутуу абзелби же оозун ачуубу? Өзү сапарга чыккан адамга дагы орозо кармоо уруксат деп айтылат шариятыбызда. Ошол эле Куранда ачык айтылгандыктын негизинде сапарга чыкканда биз орто эсеп менен 90 километрден өйдө сапардын ортолукту басып өтүү касып менен чыккан болсо ал кишине орозо кармоо уруксат. Эми бүгүнкү учурларда эгерде сарылыктан кийин, сарылык жегенден кийин эле сапарга чыга турган болсо, ошол сапарда кыйынчылык болбосо, сапарда дагы орозону кармагандык бул сооп туураак болуп эсептелет. Милдеттүү эмес, сооп туураак боло берет. Ал эми сапардын затында өзү кыйынчылыкты камтыган бир иш болгонго байланыштуу, жок мен кыйналып калбайын деп туруп эгерде чыкканда оозун ачып алса дагы уруксат. Бирок күнүгө күн кармап берет ал кишилер. Анда урматтуу момун мусулмандар, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз бул суроо жооп менен албетте орозого даярдуулукка бир өзүбүздү даярдадык. Ал эми дагы эле бизде мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул орозо айыны Аллах тарабынан сизге берилген 12 айдын ичиндеги бир ай, Аллахка жакындоого бир мүмкүнчүлүк түзүлгөн ай. Аллах субханаху ва таала ушул күндөрдө сизге соопторду эселетип берип, дозок отунан кутулууга жеткен адамдардын катарына кошууга сизге берилген бир мүмкүнчүлүк деп пайдаланыңыз. Ошондой бир мүмкүнчүлүк деп түшүнүңүз дагы, ушуга биз мындай айтканда баардыгыбыз жалпы аракет кылышыбыз керек. Биз жекече кызыкчылыктан дагы сырткары коомчулугубуз дагы бир оңолууга алып бара турган ушул күндөрдө биздин дуабыз кабыл болот. Келиңиздер, биз коомчулукка, уулдарыбызга, кыздарыбызга, жалпы журтубузга жана калай берсе жалпы дүйнөдөгү момун мусулмандарга биз дуа кылайлы. Себеби бул күндөрдө Аллах субханаху тааля биздин орозо оозубузда кылган дуабызды сөзсүз кабыл кылат деген ишенимибиз бар. Ушундай бир жакшы күндөргө барып аткандыгыбызды сезе барышыбыз керек туугандар. Себеби Аллах тарабынан келген буйрукту аткарууда, Аллах тарабынан келген буйрукту аткарууда, ага жакындоодо дагы бул Аллах тарабынан сизди Аллах канчалык жакындык кылган болсо ошонун негизинде чечим болот өзү. Бирок кандай болгондо дагы биз бүгүнкү күндө акыл эстин ээси, бүгүнкү күндө жаман жакшылыкты ажыратуу мындай түшүнүктүн, сезимдин ээси катарында бизге бир жакшылык келатат деген бир сезимдин негизинде ушундай даярдуулук менен алдыга барышлыкка мен сиздерди чакырып кетем. Орозо тутуу баардыгыбызга насип кылган болсун. Орозого аман эсен жеткирип, орозодо кандай убада берилген нерсе болсо 30 күндүн ичинде баардыгыбызга жекече ар бирибизге Алла насиба кылып, ошонун негизинде жалпы анан кийин бир жагадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, дуабыз менен мамлекетибизди эң алдыңкы мамлекетке жана жаштарыбызды эң адептүү жана ахлактуу бир элге жеткирүүгө Аллах мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.